Саламатсызбы? Эгерде биздин каналда биринчи болуп жатсаңыз, подписаться кнопкасын басып, кошулуп коюуну унутпаңыз. Баары президент болуп атпайбы? Министр. Президенттин колунда эч нерсе жок, анан министр дешиңер мүмкүн. Прекрасно бар президенттин колунда. Акаевдин убагынан бери эле бул калыптанып калбадыбы? Президенттин жакындары, туугандары, үй бүлөлүк башкаруу, мына бүгүн деле айтып эле жүрбөйбү? Элдин баары, мен айтпасам деле элдин баары айтып эле атпайбы? Асылбек башкарып атат депчи, туурабы? Айтып эле жүрбөйсүңөр? Муну эми жашырган эмне? Мунун аягы жакшылык менен бүтпөйт достор. Эгер президент иштесе, чындап эле мындай тарыхта жакшы ат менен калам десе, минтип иштебеш керек эле. Ошол президентти мактап, ошол президентке баягы оштун сөзү менен айтканда пахта коюп, кошоматчыланып, кошоматтык кылып жүргөндөр муну дагы эртең жаманатты кылып кетирет да. Буга чейинкилерди дагы ошентип баарын жаманатты кылып келатат. Биздин президенттердин тарыхы булганды, достор. Бул трагедия, бул кийинки муун 50 жылдан кийин же 100 жылдан кийин эгер эртеби кечпи биздин мындай мамлекетибиз өзгөрүп калса, мына адамдар ойгонуп мындай жакшы бир мамлекет түптөлсө, мейли 10 жылдан кийин дейли, мейли 5 жылдан кийин, эгер ушунун баары тарыхта мектепте окутула турган болсо, карап отурса биздин президенттердин баарынын аркасы көтү бок болсо, бул уят да. Алар эмне деп кантип сыймыктанышат? Тиги президенттин качып кетти десе, туңгу тиги гений деп жүрбөйбү аны? Гений болуп эч нерсени өзгөртө албады. Биз Швейцария кылабыз деп сөзүнөн башка эч нерсе жок. Швейцария эмес, Африка кылып коюп кетти да, мисалы. Аскар Акаевди айтам, 15 жыл минип, 15 жыл каныбызды ичип туруп кетти. Гений эле, гений дейт. Чокусуна генийби? Бир аялын эптеп башкара албаган бир эзилген бир нымтырбайды алып келип алып турбуз. Анын генийлиги, анын акылдуулугу бир тиин турбайбы? Себеби мындай башкарууну билбесе, эркектик касиет болбосо, анын акылдуулугу, анын жанагы ученый болуп демеле укмуш болгону бир тиин экен да. Башкарууну билиш керек экен да, мындай тартипти орнотуш керек экен да. Ал эмне кылды? Өзүңөр билесиңер эмне кылып кеткенин. Эми ал жөнүндө эми айта берсем, могу жерден маалыматтар бар. Бакиев эмне болду? 5 жыл отуруп. Мына иниси уят кылды, мисалы, могу түштүктө кудай болуп алган жана Ахмат Бакилич Ахмат Чолок. Мисалы мен жалбаттан болом, мен жакшы эле билем. Ахмат Чолок эмне болду эми? Акыры эмне болду булардын тарыхы? Мына булардын тарыхына келеличи, алтындарым. Биздин президенттердин тарыхы бүт өлүп атат. Бул трагедия. Бул жакшы эмес. Тиги Атамбаев эмне болду? Роза Отунбаева деле жакшы ат менен калган жок. Бул деле шерменде болуп атат уже. Мен ойлойм, эгер бийлик, эгер мындай жарандык коом ойгонуп, баары биригип, мындай тазалануу, жаңылануу болсо, Роза Отунбаева өлүп кетсе дагы күнөөлүү деп бир соттун чечими чыгат. Себеби Ош окуясына Роза Отунбаеванын түздөн түз күнөөсү бар. Түздөн түз. Муну бир эле мен эмес, муну далили менен бир канча адамдар айтып берип атат мага Facebook'тан. Бир канча, ошол эле Ошто опер болуп иштеп тургандар, Бишкекте опер болуп иштеп тургандар, мына отставкага кызматтан кеткен байкелердин көп айтып берип атат мага. Факты менен айтып берип атат. Түздөн түз Отунбаеванын күнөөсү бар экенин. Демек Отунбаеванын тарыхы дагы өлгөн. Атамбаевди көрдүңөр эми. Эмне болду? Туугандар, если честно, да, адилеттүүлүк үчүн айтып коюш керек. Атамбаевдин тагдырына, мен үстүдө кудай турат, эде ыйлагым келет да. Неужели ушундай акыбалга түшүп калдың, ай? Алмаз Шаршенович, неужели? Дейсиң да? Мына ойлонсоңор, мындай өзүңөрдү ошонун ордуна коюп көрсөңөр, ошончо жыл, мисалы 5 жыл, 6 жыл отурду. Демеле улуу урматтуу деп баарынын көзүн карап, ляппай деп демеле көзүн тегеренип, отурса төшөк болуп, демеле ийилип, колуна суу болуп, демеле бүт баарын аткарып, бир сөзүн эки кылбай, каяша кайрыбай, баары жүрүп, баары кийин анан тиги кызматтан кеткенден кийин баары түртүп көргө салып берип койду го. Убагында айта алышкан эмес да. Жагалданып, кошоматтанып эле турушту. Убагында айтышкан жок да. Убагында айтпаган саясатчыдан башкасынан дагы түңүлүш керек. Бүгүн ким айтып атат? Бүгүнкү президентке бирөө айтып атабы? Мейли кызматта болсун, мейли кызматтан кетсин. Мага көрсөтүп тургулачы. Ооба, Мадумаров айтып атышы мүмкүн. Ооба, бүгүн
Бакыт Калмаматов айтып атышы мүмкүн. Ооба кечеги Токмокто кечеги ошол жанагы Чоң Казаттын немесинде Сыймык Жапыкеев айтышы мүмкүн. Дагы бир эки адам ашып кетсе, бир 20-30 адам ашып кетсе 20-30 адам айтышы мүмкүн. Бүгүнкү президенттин кандай экен. Калганы баары эле аны мактап эле ага суу аны тимеле айга күнгө теңеп колуна суу куюп ийилип эле жүрүшпөйбү? Бул өтө жаман. Бул кыргыз менталитетинде өтө жаман көрүнүш болуп калды да. Колуна суу куюп бергендерден түңүлүш керек. Сенин колуңа суу куюп бергендер эртең аркаңа бычак урат. Ушулар бычак урат биринчи кезекте. Биз дагы бул президентти колдойт болчубуз. Эгер президент өзүнүн күчтүүлүгүн, адилеттүүлүгүн көрсөтсө, эмнеге биз колдобойт элек? Ал ким болбосун, биз колдойт элек. Коррупционерлердин баарын алып барып туруп камап, мүлкүн текшерип, арест коюп, ошол контрабанда бүт аты аталып аткандардын баарын үстүнөн кылмыш ишин козгоп туруп, мына деп туруп иштешти көрсөтүп, мурунку президенттерди дагы уят кылып, кийинкилерге дагы үлгү боло турган болуш керек эле да. Кийинки президент дагы анан деш керек. Эми кийинки президент кандай үлгү алып атат? Мына арабызда эле жүрөт, эми айда жүрбөсө керек. Кийинки президент кандай үлгү алып атат бүгүнкүлөрдөн? Кийинки президентке үлгү болуш керек. Мурункуларды уят кылыш керек болчу да. Мына сен кыла албаганды, мына силер өзгөртө албадыңар, силер экономиканы жакшыртып, элдин жашоосун оңдогон жоксуңар. Мына мен мындай кылдым. Силер коррупция менен күрөшө алган жоксуңар. Мына мен күрөштүм. Мына силер камай алган жоксуңар. Эми мен Атамбаевди камаптыр. Айтар сөз эле ушу булардынчы, мактанган эле ушу. Бирок Атамбаевди камаган менен иш бүтүп кетпейт экен да. Толгон токой проблема бар экен да. Атамбаевди камаганы менен башкаларды камаган жок да. Ошол эле Райым Матраимовду айтып атабыз, азаттык баарын казып чыгарып бербедиби? Мына деди. Ошол УКМКбы, башкасыбы, ким ошол жанагы коррупционерлердин үстүнөн иш алып бара турган болсо, ошол эле Финполиция, каржы министри, ошолар иликтегендин ордуна мына азаттык баарын иликтеп, далили менен коюп берсе дагы президент эч нерсе кылган жок да. Бул уже ясно. Бул президент ошолар менен чогуу дегенден кабар берет, же болбосо президент алардан коркот. Бул эки нерседен кабар берет. Же алардан коркот. Унчукпа көтүң кыз. Сен президент болуп атканда биз бардык чыгымды, бардык каражатты биз жумшап койгонбуз. Унчукпа деши мүмкүн ошол эле Матраимовдор. Эми билесиңер, 2017-жылы кандай акча чачканын булардын. Же болбосо ошонун ичинде президент бар. Эки эле варианты бар да. Же ошол мафиянын ичинде өзү, ошол бажыдагы коррупцияда өзү дагы бар, өздөрү дагы доля алышы мүмкүн. Ага инилердин балдары, кыздары кимдир бирөөсү бар. Ошол ууру системанын ичинде өздөрү бар. Же коркот тигилерден. Андай коркок болгон болсоң, анда айтып эле кой анда. Өлүк президент болуп калгандын эмне кереги бар, достор? Өлүк президент болуп тарыхта калгандын эмне кереги бар? Мен ошон үчүн айтып атам. 50 жылбы, мейли 5 жылдан кийинби биздин кийинки балдар тарыхты, өзгөчө президенттерди кантип эскерет, кайсы жагы менен качып кетиптир экөө. Бирөө мынантип, анан тигинтип, анан тигиси камалып, анан тиги отуруп коррупция менен күрөшө албай, анан акырында ас калганда шерменде болуп куулуп кетиптир. Мунусу дагы үчүнчү президент дагы качкан экен деп айтышабы? Биздин жакшы жагыбыз менен сыймыктаныш керек эле да. Биз мисалы ошол тарыхта калган батырларды айтып сыймыктанып атпайбызбы? 100 жыл мурунку, 200 жыл, 500 жыл мурунку, тиги Манас ата деп атабыз, башка деп атабыз, Курманжан аткан айтып атабыз. Бүгүнчү, бүгүн ушул доордо, ушул заманда барбы батырлар? 50 жыл, 100 жылдан кийин эскерип бизде айтып турганга бир татыктуу боло турган бирөөлөр барбы бүгүн? Карап турсаң, баары эле ойлонгон эле акча, сүйлөгөнү деле акча, сүйлөсө деле акча, ойлонсо деле акча да. Акчадан башканы ойлобой калыптырбыз. Бул мамлекет, бул эл жакын арада оңолуп өзгөрүшүнө көзүм жетпей баратат. Бирок үмүт бар. Үмүтү жок жашоо бул шайтан жашоо дейт, достор. Үмүт бар. Үмүттү өчүрбөйлү, өлтүрбөйлү. Азыр да болсо убакыт бар. Бирок бул президенттен мен үмүтүм үзүлүп калды. Менде бир үмүт бар эле. Ушул шайлоону таза өткөрүп берсе, элге, силерге мына деп туруп ачык коюп берсе, каалаганыңды танда. Акматты, Ташматты, кимди, кайсы партияны шайла.
Итбай, Чөтбай, Дөңбайын шайлайсың. Кимди шайласаң өзүң шайла, кийин мага нааразы болбо деп туруп баарын ачык кылып бергенде, анда эл өз билгенин шайлап алмак. Эгер сатылбаса, эгер эт жебесе, эгер сойку болбогон болсо.